Бисмиллахир-рахманир-рахим. Урматтуу туугандар, кадырлуу мекендештер. Бүгүн биз кайрадан Кур'ан алифбе сабагынын 28-чи сабагын улантмакчыбыз. Бүгүнкү 28-чи сабакта биз Кур'ан окуудагы эң зарыл эрежелердин бири болгон мат темасын өтөбүз. Өзүңүздөр көрүп тургандай, мат темасы. Мат деген эмне деген? Мат деген бул Кур'ан алифбедеги 29 тамганын ичинен алиф, вау, я тамгаларын созуп окууну мат деп атайбыз. Тагыраак айтканда, качан бул 3 тамга калган 28 тыбышка кошулуп келгенде, анда ошол кайсыл тамга кошулуп келген болсо, мына ошол тамгага үндүү алиф кошулган болсо, анда үндүү а болуп берет. Эгер вау кошулган болсо, анда үндүү вау кошулат. У деген үндүү бир тыбыш кошулат. Жана я качан өзүнөн мурда тамга кошулуп келе турган болсо, харф мат, анда и деген үндүү и тыбышын кошот. Муну иншаллах азыр өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай ар бир тамга менен кошулуп келгенде кандай окулат, кандай созулат жана жазылышы кандай, мына ошонун баары менен иншаллах Аллах буйруса кеңири таанышып өтөбүз. Андыктан баардыгыңыздар Кур'ан алифбе китебин ачып, биз менен чогуу сабакта болуңуздар. Анда эмесе баштадык. Биринчи көрүп турганыңыздардай бул деп окулат. Бул сөз а деп окулат. Качан алиф үстүнө мына ушундай толкунча келсе, анда а деп окулат. Ал эми касралуу хамза келди, и. Андан кийин я келди. Я келген себептүү касралуу хамза и деп созулат. И эки аракет гана созулат. Үчүнчү көрүп тургандай доммалуу хамза келди. У деген аракет келди. Эми андан кийин созулма болгон вау тамгасы келди. Ошондо созулма тамга у деген аракетти дагы бир аракет кошуп, у деп эки аракет өлчөмүндө созгонго себеп болот. Демек натыйжасында башынан окуйбуз. Биринчиси и у. И у. Бул Аллах буйруса түшүнүктүү болду деген ойдомун. Андан мен кийинкиси ба тамгасы. Биякта созулма узун сызыкча бул алиф. Алиф бага кошулуп келди. Эми ба адатта өзүн айтканда биз ба деп гана айтабыз. Качан алиф кошулуп келгенде, анда ба деп созулуп окулат. Эми кийинки сүрөттө ба тамгасына я тамгасы кошулуп келди. Көрүп турганыбыздай. Анда кандай окуйбуз? Би. Адатта ба тамгасы касралуу болгондо би деп гана окулат эле. Качан я кошулуп келгенде созулма я. Анда би деп окулду. Үчүнчүсү, жана айтып өткөндөй, ба тамгасы доммалуу бу. Ага кошулуп келди вау тамгасы, созулма вау. Ошондо бу деп эки аракет өлчөмүндө созобуз. Демек ба, би, бу. Жана башында могу өзүңүздөр экранда көрүп турганыңыздардай, алиф тамгасы андан мурдагы тамга фатхалуу болгондо гана созулат. Биз муну башына түшүндүргөн жокпуз, анткени бир катар мисалды сөздөр окуп бүткөндөн кийин муну түшүндүрсөк жеңилирээк болмок. Мына ушундан бул эрежеге мисал болуп берди бизге. Алиф тамгасы качан өзүнөн мурдагы тамга фатхалуу болгондо. Тагыраак айтканда, могул жерде карасаңыздар, ба тамгасы фатхалуу, мына ошол учурда гана алиф созула алат. Мисалы ба деп. Эгер ба тамгасы касралуу болуп, андан кийин алиф келсе, анда алиф созула албай калат. Ошого алиф созулуш үчүн андан мурдагы тамгасы фатхалуу болуш керек. Экинчи эреже, вау тамгасы өзүнөн мурдагы тамга доммалуу болгондо гана созулат. Бул мисалы бу деген эреже. Вау созулуш үчүн андан мурдагы тамга ба болобу, та болобу, кайсы бир тамга гана келсин, ал доммалуу болгондо гана бу деп дагы ошол вау созула алат. Эгерде фатхалуу же касралуу болсо, анда созула албайт. Жана ошондой сыяктуу эле я тамгасы дагы өзүнөн мурдагы тамга созулуш үчүн өзүнөн мурдагы тамга касралуу болуп келиш керек. Мисалы би. Андан кийинки тамга та тамгасы. Та тамгасы андан кийин алиф келди. Та, ти, ту. Алгач башынан ар бирин шашпай бир аз токтолуп окуйбуз. Бир аз түшүнүп көнгөндөн кийин бул тамгалар, бул эреже өтө зарыл эреже, бирок бир жагынан караганда өтө үйлөнүш жеңил болгон эреже. Мына ошондуктан иншалла башында бир аз шашпай ар бирин 2-3 жерде токтоп кайталайбыз. Биринчisi са тамгасы. Са, фи, су.
Көрдүңүздөр, биринчиси са менен андан кийин алиф келди, анан экинчи сада я келгендиги үчүн фи деп создук, үчүнчүсүнө су деп создук. Эгерде су деп эле койсок, анда бул ката болуп эсептелет. Андан кийинки тамгабыз жа. Жа, жи, жу. Ха, хи, ху. Андан кийинкиси хо, хи, ху. Андан кийин дал тамгасы, далга алиф кошулуп келди. Да, ди, ду. За, зи, зу. Андан кийин ро, ди, ру, за, зи, зу, са, си, су, ша, ши, шу, со, си, шу, до, ди, ду. То, ти, ту. Мына ушул жерде бир аз эске ала турган нерсе, то тамгасы өзү жоон тамга, бирок качан касралуу болуп, андан кийин созулма я тамгасы келгенде той деп созулат. Бирок көңүл бура турган жери, то тамгасы өзүнүн жоондугун жоготпош керек. Ачыктап айтканда, ти деп созуп кое турган болсоңуз, анда бул ката болот. Ошого то, ти, ту, во, ви, лу, а, и, ру, го, ги, гу. Биз бул жерде 29 тамганын ар бири менен, ар бири ошол алиф, вау, я тамгалар менен келгенде кандай окулат, ар бирин Аллах буйрса кеңири шашпастан, тажабастан, зерикпестен окуйбуз. Анткени Кур'ан алифбесинде колдон келишинче шашпастан, жакшылап түшүнүп, ар бир тамганы зерикпестен окуп чыга турган болсок, Аллах буйрса Кур'ан окуган учурда биз Кур'ан окуганда жеңил окуйбуз дагы, кыйналбай тезирээк шар окуганга бизге бир жакшы мүмкүнчүлүк болот. Анткени биз Кур'ан алифбесинде шашпай, зерикпестен окуганбыз. Мына ошондуктан урматтуу туугандар, биз бул мат темасын бир аз узунураак, бирок узун болсо дагы ар бир тамганы окуп чыкканга аракет кылабыз. Фа, фи, фу, ко, ки, ку, ка, ки, ку, ла, ли, лу, ма, ми, му, на, ни, ну, ва, ви, ву. Бул жактан көңүл бура турган эреже, урматтуу туугандар, вау да келди, анан я да келип калды. Вау менен келип калган учурлар болуп атат. Мисалы карасаңыздар, вау алиф менен, вау я менен, вау менен. Кандай болуп калды деген суроо туулушу мүмкүн. Бирок бул жерде качан вау тамгасы созулуш үчүн үстүндө аракети болбош керек. Фатхадагы домма, каср эч бир аракет болбогондо, сүкүндө болгондо вау тамгасы созулат. Ал эми бул сүрөттө вау тамгасы өзү фатхалуу, ошондо ва деп окулат. Андан кийин алиф келгендиги үчүн ошондо ва деп, ва өзү дагы созулуп калат. Ви, ваудан я келди. Ву, эки вау келип калды. Бирок биринчи вау доммалуу аракет болгондугу үчүн бул созулма тамга эмес, бул кадимки эле бир аракет алган тамга болуп калат дагы. Ошондо андан кийинки вау аракет жок болгон себептен үстүндө, анда ал созулма тамга болуп калат. Ошондо ву деп созуп окуйбуз. Мына ушуну дагы бир ирет кайталап кетсек, ва, ви, ву, ва, ви, ву. Андан кийинкиси ха, хи, ху. Анан эң акыркысы я, и, ю. Бул эреже дагы жана айтып өткөндөй вауга окшош. Я тамгасы качан аракеттүү болсо, анда бул созулма тамга болбой калат. Ошондо кадимкидей бир тамга болуп калат. Эгер андан кийин алиф келсе, я дагы созуп окулат. Я, и. Бул жерде эки тең я келди. Бирок биринчи я аракеттүү, касралуу я болгондугу үчүн, андан кийин сүкүндүү я келип, ошол экөө бирине ушинтип ажыратылып калат. Ошондо и деп окулат. Ал эми бул болсо ю деп окулат. Мына ушинтип биз бул биринчи бетте ушул 29
9 тамганын ар бири менен алиф, вау, я тамгалар келгенде кандай созулуп окулат, сүрөттө кандай жазылат, мына ошону таанышып өттүк. Эми кийинкисинде бул ирети менен келди бул бетте. Ал эми экинчи бетте бул иретсиз, аралаштырып келди. Биз эгерде бул биринчи бетти жакшы окуган болсок, анда мына ушул экинчи бетте биз бири-биринен ажыратып, айырмалап окуй алабыз. Мына биринчи тамга бу, yi, ba. Тамгалары бири-биринен аралаштырып алып келип атат. Анткени ушул жакшылап машыгуу үчүн. Ошо жакшылап көңүл бурасыздар. Ю, би, я. Ту, hi, ta. Ху, ти деп окулат экен. Андан кийинкиси ха. Су, ви, са. Бу, си, ва. Андан кийин жу, ни, жа, ну, жи, на, ху, ми, ха, му, хи, ма, ху, ли, хо, лу, хи, ла. Көңүл буруп аткан эже эгер көбүрөөк созулуп кетсе, анда бул да ката болот. Ошого мына ушул вау тамгасы өзү гана аракет келгенде, ушундай сүрөттө келгенде, анда эки эле гана аракет созуп окуйбуз. Ошондо ду. Эгер ду болуп кетсе, анда бул ката болот. Же болбосо такыр созулбай калса, ду деп калса, анда бул да ката. Ошо окуган учурда ар бир тамгага көңүл буруп окуш керекпиз. Өзгөчө качан созулма тамгалар келгенде, ал сөзсүз милдеттүү түрдө созулуш керек. Албетте мындан кийинки дагы ушул созулмага тиешелүү эрежелер дагы келет. Ал иншалла Аллах буйрса өз ордунда ачыкталат. Ду, ки, да, ку, ди, ка, зу, قي ذا قو ذي قا رو في را فو ري فا زو غي زا غو زي غا سو عي سا عو سي ع شو ضي شا ظو شي ظا صو طي صا طو صي طا. Жана акыркысы ду и до. Буга чейин чейинки сабактарда биз тамганын менен өзү гана келгенин машыктык, көрдүк, окудук. Ал эми мындан кийин сөз ичинде бул кандайча жазылат жана кандайча окулат, мына ошого машыгабыз. Биринчи сөз мим турат, фатхалуу. Ошондо мал деп эки аракет созуп окуйбуз. Экинчиси хал. Үчүнчүсү нар. Куранда өтө көп кездешкен сөздөрдүн бирөөсү. Андан кийин шин алиф менен шам. Син алиф менен синди созобуз. Сам. Андан кийин бул кийинки иштепкич башталды. Бир сөздө эки созулма тамгага кездешип атат. Бари. Бакта баны созобуз, анын рон дагы созобуз. Анткени ро касыр болуп, андан кийин я созулма я тамгасы келди. Ошондо бари. Айн алиф менен али. Qadi. Hadi. Hali. Kalam. Lamdan кийин алиф келди. Нема жазылуу, бул алиф болуп эсептелет. Анан булунсу лам болот. Ошондо калам. Салам. Бул жазуунда эстеп калсак болот. Акыркысында салам деген араб тилинде да ушул эле салам деген сөз болот. Жазылышы мындай өзүңүздөр көрүп тургандай мына ушундай жазылат.
Окулушдагы салам. Бираз эки аракет созобуз. Жалал, жалал. Жим, биринчи тамга жим. Бул жерде жим менен мим өтө жакын жазылып, кошулуп жазылган себептен кээде жимди байкабай калат кээ бир адамдар мимди тааныбай калат. Ошондуктан мына ушундай учурлардагы биз бири-биринен тамгаларды ажыратып айырмалаш керекпиз. Биринчи тамга жим, анткени астында чекити турат. Экинчиси мим, жимге кошулуп жазылган. Жамал, жамал. Камал, камал. Кийинки сөз, бул жашообузда өтө көп колдонгон сөздөрдүн бирөөсү имам, имам. Мына мешитте имамды араб тилинде жазылганда мына ушундай ыкмада жазылат. Имам болгону мимден кийин созуп айтабыз. Хисаб, хисаб. Гулам, غبار غبار. تراب تراب. أموال أحوال. أعلام أموات. أمراض إكرام. إعلام إخلاص. إصلاح إفساد. عالم. عالم деген кыргызча сөз, бул араб тилинде алим деп айтылат. Өзүңөр көрүп тургандай айын деп бир эки аракет созуп окуйбуз. Алим. Сабир. Махир. Фатих. Салих. Кома. Бул жерден дагы бир ушул созулма мат эрежесинин дагы бир зарылдыгын айта кетсек, мисалы кома, коф созулду, анан ма дагы мим тамгасы да созулду. Эгерде кома деп мимди созула турган мим тамгасын, алифти окубай койсоңуз, кома деп эле мимди созбой койсоңуз, анда маани өзгөрүп кетет. Маани бир эле адам турду болуп саналат. Эгерде кома десек, анда бул эки адам турду деген маани берет. Мына ошондуктан араб тилинде созулма тамгалары дагы окулуусу же окулбоосу менен ошол сөзгө чоң бир таасирин тийгизет. Мына ошондуктан буга дагы көңүл буруш керекпиз. Тофа, тофа. Таба, туфи, туби. Юқолу, ютофу. Бул сөздөр бизди жон гана ошол созулууга машыктырбай, буга чейинки өтүлгөн сабактардагы иш жүзүнө ошол тамгалар бири-бирине кошуп окуганга бир чоң жардамчы болуп берип атат. Тутабу, тутабу. Тaqуму. Ятуфу. Ятубани. Якулуна. Ятуфуна. Тaqулуна. Яншуруна. Бул сөздөр байкасаңыздар 1, 2, 3, 4, 5. Ушу 5 катар жалаң бир жазылышы окшош болгон сөздөр турат. Мунун себеби эмнеде? Мунун себеби анткени бул сөздөр Кур'ан-ы Керимде өтө көп кездешкени үчүн Кур'ан алифбесинде бул сөздөр көбүрөөк киргизилген. Мына ошондуктан окшош эле сөздөр деп койбостон ар бирин биз окуп, созуп, айтып туура окулушун үйрөнүш керекпиз. Яншуруна. Тадхулуна. Я'ламуна. Мына Кур'анда өтө көп кездешкен сөз, мына ушул бирөөсү ушул болот. Я'ламуна. Ta'maluna. Yashhaduna. Tadribuna. Yarji'una. Tajlisuna. Yukrimuna. Tuslimuna. Yukhlisuna. Tukrimuna. Yunsaruna. Tudrabuna. Yajtami'una. Taktasibuna.
яхтасибуна, тасташхидуна. Да бир рет кайталайбыз. Бул сөз бир аз көбүрөөк тамгал болгондуктан тасташхидуна, ястахрижуна, ястахрижуна. Андан кийинки акыркы катар ушкуро, унсуро, i'lama, унсури, i'lami. Mukrimani, muslimani, mukhlisani, munfiqani, mukrimuna, muslimuna, mukhlisuna, munfiquna, muslimati, mukhlisat, mansuruna, منصورون مطلوبون مطلوبون ميل نيل فيل حين سين شين. Бул сөздөрдөн айта кетчү нерсе качан ошол созулма мил деп я созулуп андан кийинки тамга сүкүндүү болсо анда биз 2, 4 же 6 аракет созсок болот. Мисал катары алсак мил 2 аракет, мил 4 аракет жана мил 6 аракет тең созсок болот. Бирок жакшысы кайсы бирин окусаңыз боло берет, акыбалга жараша. Бирок көпчүлүк учурда 2 аракет менен окулганы жакшы. Мил, нил, фил, хин, син, шин, كريم عليم سميع عزيز حكيم تعليم تدريس تبريك تحسين بيعة بيعة ميلة ميلة عيشة يميل تعيش تبيعين تواريخ تواريخ таrawih. Мына Рамазан айында окула турган таравих намаздагы айтылышы жана окулушу мына ушундай болот. Таrawih жазылышы дагы көрүп алдыңыздар. Мукримина мукримина муслимина. Урматтуу ушундай мына ушинтип бүгүнкү сабагыбыз 28-чи сабагыбыз жыйынтыкталды. Бүгүн биз Куран окуудагы өтө зарыл эрежелердин бири болгон мат созулма тамгалардын темасын өттүк. Ал созулма тамгалар алиф, вау, я. Жыйынтыктап айтканда качан бул алиф, вау, я 29 тамганын кайсы бирине улантып окула турган болсо жана ушул алиф, вау, я, алиф өзүнөн мурда тамга фатхол болгондо созулат, вау өзүнөн мурда тамга доммолуу болгондо созулат, ал эми я болсо өзүнөн мурда тамга касролуу болгон учурда созулат экенин биз түшүндүк. Муну дагы азыр сабакта баардыгыбыз бирге чогуу кайталадык. Дагы да сиңиш үчүн Куран окуганда ушул созулма жактын катар кетирбештиги үчүн ар бир адам өзү жекече отуруп жок эле дегенде бир 3 жолу мына ушул бүгүнкү сабагыбызды кайталай турган болсо, Аллах буйруса, Куран окууда ушул созуу жактан кемчилик кетирбейт деген ойдобуз. Аллахтан бардыгыбызга Куран-ы Керимди туура талаптагыдай окуп, өзүнүн ыраазычылыгына жеткенге мүмкүнчүлүк берсин.